Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы? Азыр биз экспертибизди бүтүп атабыз. Кубаныч мырза, саламатсызбы? Саламатчылык, кесиптешим. Анда биз четинен баштай берели түз эфирибизди. Мен эскертип кетип элем, бизден көрүүчүлөр, катталуучулар түз эфирде өзүңүздөрдүн сурооңуздар болсо, сурооңуздарды бериңиздер, комментарий, ой пикирлер менен бөлүшүңүздөр. Студияда мен Асель Акматалиева, Улуттук банктын коомчулук менен иш алып баруу бөлүмүнүн адиси болом. Ал эми бизде кошулган экспертибиз Кубаныч Мусуралиев, Улуттук банктын финансылык сабаттуулук секторунун жетекчиси болот. Саламатсызбы, Кубаныч мырза? Саламатчылык. Негизи эле айта турган, мындан 2 жыл мурун бир жакшы Кактус медиа жакшы бир изилдөө эмес, сурамжылоо жүргүзүптүр да. Ушул акча топтоо боюнча Telegram каналынан ал жакта 100дөн ашык киши катышыптыр, бирок бул болсо дагы бир көрсөткүч да. Ал жакта болсо ошо акча топтойсуздарбы деген суроого 57% суралгандардын жок деп жооп беришиптир да. Ал эми 10% ооба топтойбуз деп. Анан ойлоп атам, бул биздин бүгүнкү эфирибиз биздин көрүүчүлөрдү ушу акча топтоого бир мотивация, үндөйт деген кепти. Анткени бизде бүгүн эфирдин темасы акчаны туура топтоонун эрежелери. Жана бул тууралуу Кубаныч мырза, сизге ошо биринчи суроодон баштасак, негизи акча топтоо деген эмне? Бул кандай процесс жана анын кандай түрлөрү болот? Эми каражат топтоо деген, мындай жөнөкөй тил менен айтканда, сиз алган кирешенин бир бөлүгүн кийинки бир коротууга бир сактап койгон акчаны ошо каражат топтоо делет. Сиз албетте ал акчаны бүгүн ошо ал дароо эле коротуп салышыңыз мүмкүн. Бирок балким келечекте ойлоп, башка чоң пландарды ойлоп, бир ошол акчанын бөлүгүн кийинки келечекке сактап койгонду ушу каражат топтоо деп айтат да. Анан бунун баары албетте адамдын өзүнүн ошол жашоо пландары болобу, кыялдары ошого жараша болот. Демек, биз ар бир жана финансылык сабаттуулуктун көз карашы боюнча негизи эле айтып келебиз, чыгашалар кирешеден көп болуш керек деп. Анан сөзсүз эми колдон келишинче жана ошо финанс сабаттуулук эрежелери боюнча каражат топтоого дагы бир бөлүк калтырыш керек деген бир сунуштарды айтылып келет. Мисалы, анын проценттери дагы бар, ал боюнча дагы токтойбуз азыр. Түрлөрүнө токтолуп кетсеңиз, мисалы акча топтойт да кандай түрлөрү болушу мүмкүн? Ооба, албетте каражат топтоону жөн эле акча гана эмес, башка да түрлөрү бар каражат топтоодо. Ошол эле алтын куймалар бар, ошол эле мал мүлк. Ал дагы топтоого кирет экен да. Ооба, ал дагы топтоо керек болсо, баягы биз черная касса деп коебуз го, ошол деле каражат топтоонун бир түрлөрүнө кирет экен да. Бирок биздин Кыргызстанда эң эле көп кездешкен бул депозит, как бы акча, накталай акча, аны ошо депозитке салып коюу менен жана ошо мал жандыкка дагы салып ошону дагы бир акча керек болгондо сатып акчага айлантса, ошол деле бир каражат топтоонун бир ыкмалуу жолу болуп эсептелинет экен. Буга чейин Кактус медианы айтып кеттиң, алардын суромжулоосу бар экен, бизде 10% элдер топтошот экен. Буга чейин Европаны алсак, ал жакта деген топтоо боюнча ал жакта ушу Швейцария, Германия, Франция деген өлкөлөр алдыда турат экен да. Россияда болсо бир 29-дан 48%га чейин. Бирок биздин улуттук статистикалык комитеттен маалымат тапкан жокмун да, ошо канча кыргызстандыктар акчасын топтошот деген. Анан сиздердин бир кандайдыр бир же болбосо сурамжылоо, же болбосо өзүнүн байкооңуздар барбы Кыргызстанда ошо канча пайызы же болбосо сандар бөлүшүп кетесизби ошол маалымат боюнча? Канча адам акча топтоп? Жакшы суроо айтып кетсеңиз. Жана сиз айткан ошо Европа мамлекеттерин жөнүндө да бир кыскача айтып кетер элем. Биз ушул жылы, бизде жылда дүйнөлүк каражат топтоо деген
күн белгиленет дүйнөдө. Жакында болот болуш керек ал, Ал ушу октябрь айында, ушу 31 октябрь негизи дүйнөлүк каражат топтоо күнү деп белгиленет дүйнөдө. Бул майрам негизи ошо Европа, Италия өлкөсүндө 100 жыл мурун, ровно вот 100 жыл болот экен ушул жылы. 1924-жылы ошо Европа мамлекеттери бир чоң конгрессте ошондой күн деп жарыялап, ошондон баштап элди ошо каражат топтоого мындай чакырып, ошо банктар менен иштешүүнү дагы үйрөтүп, ошентип келет да. Ошондуктан мен ойлойм алардын дагы маданияты калыпталган деп, ошо финансылык маданият десек болот. Ошол эле Германия өлкөнү карасак, алардын негизи эле дүйнөдө финансылык сабаттуулугу эң жогору өлкөнүн бири ушу Германия болуп эсептелет өткөнкү жылдын жыйынтыгы боюнча. Анан мындай деле байкасак, Германия өлкөсүнүн эли мисалы бир пенсияга чыгып, баягы саякаттап көп кездешет го ошол Германиянын туристтери. Демек алар өмүр бою ошо бир кандайдыр бир акчаны каражат топтоого арнап бир бөлүгүн, кийин ошо өзүнүн кыялын, мисалы дүйнөнү кыдырам деген максатын, кыялын ошо ашырат экен да. Эми биздин негизи каражат топтоо боюнча изилдөөлөрдү атайын изилдөөлөр менен гана аныкталат болуш керек. Улуттук статистика комитети буну жүргүзбөйт. Биздин өлкөбүздө 2 жолу изилдөө, финанс сабаттуулук боюнча 2 изилдөө жүргүзүлгөн, 17 жана 20 жылы. Анан атайын дагы биздин бир Шпаркасы деген фонддун уюм, ошол өкүлдөрү бул жакта изилдөө жүргүзүп, биздин ошо элдин негизи каражат топтоого бир эми албетте ар мындай 100% деген жок, албетте эч кандай өлкөлөрдө, бирок биздин өлкөлөрдө 50%дан ашыгыраак эл арасында ошо каражат топтойт деген көрсөтүлгөн. Жана ошо эң эле каражат топтоого жана айтып кеткен жолдору ушу депозит жана мал жандык деп ошол изилдөө көрсөткөн да. Эң эле популярдуу түрлөрүнүн бирлери ушул болуп анык. Биздин дагы бир Кыргызстандын өзүнүн өзгөчөлүгү бар экен да, ошо мал жагынан болсо дагы бул дагы мындай каражат топтоо болуп саналат да, Ооба. Жана дагы бир мындай изилдөө өткөн жылы эл аралык изилдөө болгон, ошо финансылык чоң адамдардын арасында финанс сабаттуулук деңгээлин аныктап, ал изилдөөнүн ичинде финансылык бакубаттуулук деген бир компонентти да изилдеген. Бул изилдөө баягы өнүккөн мамлекеттердин арасында жүргүзүлгөн да. Анан ошо финансылык бакубаттуулук боюнча орточо бир көрсөткүч, мисалы 100 баллдан 42 деп орточо көрсөткүчү аныкталган. Бул көрсөткүч эмнени билдирет экен? Ал деген мисалы ошо көп эле адамдарга мындай суроо берет экен: сиз мисалы бир айлык кирешедей, мисалы сизге дароо азыр бир сатып алуу керек болсо сатып ала аласыңарбы деген бир суроого жооп берүү болчу да, ошондой суроо. Анан силерде ошо финансылык коопсуз жаздыгы барбы деген суроолор менен аныкталат да булчу. Анан мындай 42 балл деген бул негизи бир аз орточо көрсөткүч. Биздин ошо 2021 жылы Кыргызстан боюнча өткөрүлгөн изилдөөгө ылайык ушул финансылык бакубаттуулук көрсөткүч боюнча Кыргызстанда 50 балл алган да, 50,1. Демек биздин калкыбыздын мындай каражат топтоолору дагы бар экенин жана элибиздин ошого мындай аракеттенүүсү жакшы эле деп айтсак болот экен да. Мисалы ошо дүйнөлүк изилдөөнүн жыйынтыгын карасак, бизде
жакшы эле көрсөтүштөр. экен анын көрсөткүчтөрү, акчага болгон мамилеси. Ооба. Анда бизде мындай актуалдуу суроо болуп атат да, менин да суроом окшош экен, ошон үчүн мен биздин катталуучунун суроосун эле узатайын. Жылдыз Жамаева ай сайын кирешеден канча процент акчаны топтош керек деген айткысы келсе керек, деп коюптур да. Ооба, абдан жакшы суроо. Жана башында эле айтайын деп бир аз токтолуп калдым. Негизи мындай 10дон 30% чейин деген жалпы бир эме бар, кеңештер. Бирок колдон келишинче жакында да угуп калдык, бир китептерден да окуп калдык. 50% чейин жеткире алсаңыз, бул эң мындай бир сон боло турган нерсе экен да. Бул мүмкүнбү дегенде, мисалы үчүн башка тажрыйбаларды алсак, ошол эле Германия деп кеттиңиз, чындыгын эле алып туруп эле кирешенин 50%-ын таза эле сактап койгон. Ошо бир финансылык эркиндик деген бир китептен окуп калдык. Эми сиздин баягы кандайдыр бир каалооңуздан дагы көз каранды болот экен бул. Мисалы, ал жакта адамдар мен эртерээк, мисалы, негизи баягы пенсияга адамдар 60 жашка жакын чыгат го. Мисалы, ошо Европа, Америкада ошол эле жаштар, ошо балким алар 3-4-5 жашынан эле финанс сабаттуулукту ата энесинен үйрөнгөн, уже ошол эле 6-7 жашынан бир балким ошо акча каражат топтоого мындай бир поведениясы калыптанган болсо, алар балким бир 30 жашка чейин эле ошо мен өз пенсияга чыгып кеткен деп аракеттенгендер бар экен да, көп, аз эмес экен андай кишилер. Алар эми мисалы балким кирешеси азыраак жумушта иштеп жатса, албетте кирешени көбөйткөнгө да аракет кылат, жакшыраак жумушка орношууну. Бирок ошол эле учурда өзүнүн чыгашаларын жогорулатпастан, ошол эле жөнөкөй бир квартирада жашайт, болбосо достору менен чогуу квартира арендага алып, арзаныраак төлөп, анан мисалы эң эле көп мындай чыгым болгон балким тамак аш статьясы бар, ошону дагы карап, кандайдыр бир арзаныраак жерлерди карап, биз көптөгөн мисалы шаарда тургандар ошо супермаркет, гипермаркеттен соода кылганды жакшы көрөбүз го, мындай кирип алып, шашпай музыка угуп коюп, корзинага көрүп. Ооба. Бирок балким оптом базарларга барып алганда бир кыйла арзаныраак алып, ошо акчаны үнөмдөсө болот. Товарларды. Ооба. Базарлардан. Ооба, балким 2 эсе арзан ала аласың. Албетте мындай салыштырып көрүш керек, базарда кайсы арзан болсо ошол жактан алып, супермаркетте кайсы арзаныраак болсо ошону алып, демек үнөмдөө дагы кирет экен бул жака, үнөмдөө сапаты адамдын. Албетте, бул жерде мисалы үнөмдөө барабар аны иштеп таап алдың деп да айтса болот да. То есть сэкономил, значит заработал деп дагы мындай жакшы сөз бар экен. Сен 1000 сомго арзаныраак алдыңбы, демек ал 1000 сомду сен иштеп баягы эле иштеп алгандай эле таап алдың дегендей түшүнүк бар экен да. Сондуктан ар бир адам мындай суроо берип атышат биздин катталуучуларчы. Саламатсыздарбы? 18.000 сом айлык алган адамга кантип акча топтош керек? Азыр баары кымбат болуп жатканда. Чындыгында эле бул дагы жакшы суроо да, анткени айлыгың аз болсо, кирешең аз болсо, негизи топтоо мүмкүнбү? Же топтоо мүмкүн болсо кантип аны ишке ашырыш керек? Эми мындай байкасак, азыр Кыргызстанда орточо айлык 35.000 сом. Орточо айлык. Демек, баалар кымбаттаган болуп атса, айлыктар да кымбаттайт да негизичи. То есть жогорулайт. Анан мындай караса, биз жана айтып кеткендей, айлык аз болсо, демек сизге айлыкты кирешени көбөйткөнгө аракет кылыш керек. Биринчи кезекте. Албетте,
экономдоону бул үйрөнүү дагы керек. Бул сиздин финансылык ошо көндүмдөрдү, аракеттерди, мындай финансылык мамилени калыптандырат да. Башында албетте кыйын болушу мүмкүн, бирок кийин сиз өзү эле мындай ошо финансылык туура чечимдерди кабыл алып, ошо кирешенин да көбөсүн да мындай өзүңүзгө мындай камсыз кылып бере аласыз да. Ошондо бул жерде эң маанилүү канча акча таппасын адам, ошону башкарууну үйрөнүш керек да. Ошол эле 18.000 сом менен балким жакшы эле баарын эметип койсо болот да, башкарып койсо болот. Бирок албетте биз билебиз, баалар кымбаттайт, алар өз ордунда турбайт. Бирок азыр статистиканы карасак, кээ бир товарларга баа кымбаттаганы менен кээ бир товарларга бир кыйла да арзандоо, ушул улуттук статистика комитетинин эмесинен карасак, изилдөөлөрдөн. Бизде дагы суроо бар экен, Эсен Сулайманкулов дейт: Кубаныч мырза, а вам самому удается успешно сберегать семейные деньги? Да, я скажу, что все, что я как бы говорю, я, в принципе, это все применяю в своей жизни. У меня, да, вот, конечно, еще вот зависит от того, что насколько ты правильно свой бюджет составил, да, и если ты все правильно распределил, посчитал нужные и ненужные вещи, оптимизировал свой бюджет, ты обязательно можешь свои деньги еще направлять на сбережения. Итак, мы плавно на русский язык, да, переходим, у нас тоже время подходит, и продолжим, да, ну, наверное, на официальном языке. Да. Вот расскажите, пожалуйста, по поводу мотивации, да, мы до этого говорили о том, что вот страны, да, вот очень успешные страны, это вот как Германия, Франция, они очень лидируют по процессу сбережения своих доходов, денег. И каких больших целей они могут достичь? Ну вот, как раз, кстати, хотел отметить, что в этом году в мире отмечается столетие Всемирного дня сбережения. Это такая довольно известная широкомасштабная кампания. Она впервые была принята на Всемирном конгрессе стран, ну, в Италии, и был объявлен Всемирный день сбережений. И если так взять, эти страны, они, можно сказать, раньше, чем другие, да, можно сказать, уже начали на этот путь переходить, что нужно сберегать, что нужно быть рациональным, нужно как бы копить деньги и, в принципе, работать с банками, да. И, в принципе, и если мы сейчас посмотрим из жизни, то мы часто, вот, к примеру, я в Кыргызстане вижу очень часто многих туристов из Германии, которые уже на пенсии, и когда их спрашиваешь, они говорят, да, мы как бы всю жизнь практически, они всегда откладывали деньги. Вот у них были цели, мечты, да, планы, что они, когда выйдут на пенсию, они могут путешествовать по всему миру. И они это реализовывают. То есть, чем раньше они это поймут, чем раньше они начнут откладывать, тем больше денег они смогут накопить и могут реализовать свои планы, мечты. То есть это вот относительно статистики. Да. Вот вы хорошо отметили, да, вот насчет статистики, да. Я вот читала именно опрос Кактус Медиа, это 2 года назад было, когда они опросили более 100 человек, и там только почти 57% ответили, что они не откладывают деньги. Только 10% ответили, что да, действительно, нас волнует, вообще мы копим деньги. И у Нацстаткома я не нашла прям официальных данных, сколько в Кыргызстане населения, да, из населения, какая часть откладывает деньги. Вообще у вас есть какие-то данные, вот вы на кыргызском эфире поделитесь тоже на официальном языке? Да, исследование по финансовой грамотности у нас проводилось дважды в Кыргызстане, ну, именно по методике ОСР в 2017 и 2021 году. А также отдельно наши партнеры, фонд Шпаркас,
проводил исследования именно по сберегательному поведению людей. И как раз это исследование показало, что, в принципе, более 50% населения, они имеют сбережения и сберегают. И, кстати, это исследование показало, что одним из таких особенностей, наверное, нашей страны, что у нас люди сберегают в форме скота, да, там крупный рогатый скот, мелкий рогатый скот, а также депозит. То есть это два наиболее популярных вида сбережения. То есть сберегать можно не только в виде денег, да, наличных, но и, как бы, вот как я отметил, плюс там можно держать в золоте, да, золотые слитки. В принципе, украшения это тоже, да, в принципе, как можно рассматривать как сбережения, но, конечно, если вам надо будет их продать, то вы продадите дешевле, да, потому что на вторичном рынке будет дешевле стоить. А вот, к примеру, наши вот эти мерные золотые слитки Национального банка, там можно даже, наоборот, дороже продать, потому что цена продажи покупки обратной, она всегда, ну, по мировому рынку определяется каждый день. То есть это тоже очень выгодный вид сбережения. Вот один из болевых вопросов, да, наших подписчиков. Как копить деньги, если зарплата очень маленькая? Ну, когда зарплата маленькая, ну, это как бы ты по-любому должен управлять тем, что ты имеешь, да? И, наверное, вот именно финансовая грамотность в этом и вам поможет, что, ну, как бы выход, конечно, сразу все поменять, наверное, ты не сможешь, как бы придется этим управлять. И даже с этой маленькой зарплатой я знаю людей, которые умудряются экономить и сберегать. Вот, к примеру, есть такие, скажем так, дырки, да, к примеру, человек может курить, да, то есть у него есть привычка курить. И если так взять, он, может быть, там в день выкуривает одну пачку, да, это примерно по стоимости, скажем, 100 сомов, да, в день. В месяц это 3000 сомов. То есть, может быть, ему надо посмотреть какие-то вот такие вещи, да, надо бросить курить. Это, во-первых, и для здоровья будет полезно, и для вашего бюджета. То есть, можно, ну, я не знаю, пересесть или ходить пешком, или, я не знаю, на общественный транспорт, да, пересесть. Может, он, получая эту небольшую зарплату, ну, ездит на машине, да, к примеру. Тоже, если посмотреть, нужно проанализировать расходы, куда уходят, сколько уходит, и посмотреть, как можно их оптимизировать, сократить. Но в то же время человеку нужно подумать, как бы увеличить доходы. Потому что, да, прям как бы мы понимаем, что жизнь, да, цены дорожают, жизнь может дорожать, но в то же время зарплата как бы тоже, в принципе, может дорожать, то есть У нас увеличивать. такие очень интересные комментарии пошли. Когда зарплата маленькая, сильнее курить хочется от нервов. Зачем копить деньги на старость, если в молодости они нужнее? На самом деле, как сказали, в Европе именно пенсионного возраста, да, люди путешествуют именно по всему миру, да, не просто одна страна, да, там Да. гораздо много стран. Вот Да, да. я отметил, я вот книжку читал, как достичь финансовой независимости. И там вот именно молодые люди, осознавая, что как бы эту жизнь нужно и можно прожить как бы лучше, они вот именно с детства начинали копить максимально, буквально до 50% дохода они откладывали. И уже вот в том же молодом возрасте, скажем, 35 лет, они уже могли позволить себе не работать. То есть они накопили деньги, они их инвестировали, и доход от инвестиций покрывает их ежемесячные расходы. То есть уже они могут не работать, не ходить на работу и спокойно заниматься тем, что они хотят или любят, да. И они вот в этой книге так тоже хорошо написано, что вот до этого момента, да,
как они как бы достигли этой финансовой независимости, они как бы заботились только о себе, да, скажем так. Думали только о себе, да, как бы заработать. А после того, как они позволили себе финансовую независимость или достигли этого, они уже могут как бы думать и о других. То есть могут помогать людям, да, советовать и как бы, то есть уже больше, наверное, пользы тоже могут приносить другим людям. Все-таки можно назвать, что финансовая грамотность начинается с откладывания сбережений тоже, да? Вот один из таких ключевых, да, Да, это моментов. неотъемлемая часть финансовой грамотности, потому что мы говорим, что человек вообще должен, во-первых, делается, чтобы люди не Вы брали, немного пропали, да. Мгм. Можете повторить последнюю да. фразу. То есть человек должен быть рациональным, его доходы, то есть расходы не должны превышать расходы. И при этом мы же говорим о том, что человек, он должен же себе еще обеспечить, скажем так, ну, какую-то свободу, да, и безопасность. А для этого, как бы, деньги тоже играют важное значение. То есть, во-первых, я бы сказал, что каждый человек должен иметь финансовую подушку безопасности, да? То есть это на разные непредвиденные случаи. Ну, как бы рекомендуется иметь ее от 6 месяцев и выше. И он должен быть равен, ну, 6-месячным ваших расходов. Для этого как раз таки нужно вести семейный бюджет, чтобы знать, сколько вы тратите в месяц. И эту Хорошо. финансовую подушку, как Иван, имеешь, считайте, пожалуйста, вот да? такие эффективные, да, вот эффективные правила. Вот это вот рабочие правила, чтобы начать копить сбережения. Ну, во-первых, определиться вот с целями, планами. Когда ты четко хочешь, знаешь, что ты хочешь, вот тогда тебе легче будет откладывать Цель, деньги. И нужна ты, цель. да, психологически будешь готов отказаться от некоторых вещей ради твоих больших целей. Да? А потом, вот мы как сказали, в принципе, можно сделать вот этот процесс, автоматизировать, да, так скажем. То есть вы получаете зарплату, к примеру, у нас средняя зарплата по Кыргызстану 35 тысяч сомов, и вы, ну, можно открыть две карточки, да, банковские. Мгм. Можно на один счет закидывать 80%, на другую карту 20%. То есть просите бухгалтерию, чтобы она автоматически распределяла это деньги. То есть вы уже автоматически сберегаете эти 20%. Это тоже будет облегчать. И вы уже психологически на остальные 80 вы должны, как бы, скажем, прожить этот месяц. Да? И, к примеру, еще такие есть вещи, когда, к примеру, можно держать деньги более в крупных купюрах, да, скажем, 5000 сом, и вы как бы иногда, может быть, подумаете, их тратить или нет, да? И можно держать деньги и не просто вот копить, да, наличными, а можно открыть депозит. Как раз на определенный срок. И можно и на год, и на 2 открыть депозит, и вы, как бы, у вас не будет соблазна, чтобы их снять, потратить. Вот такие есть, скажем, правила. Основные, наверное, эти правила можно использовать. Вы до этого еще сказали, нужно уметь рационально пользоваться, да, приобретать товары там, где ниже цены, да, вот, Да, сравнивать постоянно цены. конечно, ваш, скажем так, объем сбережения будет зависеть от того, насколько вы будете правильные покупки, да, осуществлять. Действительно, мы, может быть, если сейчас покупаем в разных супермаркетах, таких больших, да, то можно съездить на какие-нибудь оптовые рынки и сравнить цены. А вдруг там дешевле? Но я знаю, что там есть товары, которые можно практически, может быть, 2 раза даже дешевле купить.
Поэтому я думаю, если вы хотите накопить быстро, да, то, в принципе, съездить на рынок раз в неделю, я думаю, и ради того, и увидев, сколько вы на этом можете сэкономить, а сэкономить это значит равно заработать, да, можно сказать. Те же 2000 или 2000 сомов вы, если сэкономите, это тоже равнозначно тому, что вы их заработали. Как бы целый день, может, сидели, работали, и вы их заработали. То есть нужно сравнивать цены, смотреть качество. Ну, конечно, иногда бывает так, что может быть лучше купить более качественную вещь, и она прослужит дольше, да, то есть экономически выгоднее будет его использовать. Такие вещи нужно подумать. Вот, к примеру, недавно была акция со стороны государства, да, бесплатный обмен паспортов. Вот я вот, как, не знаю, ну, руководитель финансовой грамотности, да, сектора, в принципе, я вот воспользовался этой акцией и бесплатно поменял свой паспорт. То есть где-то 600-700 сомов тоже сэкономил, да? А вы пропадаете немного. Вот у нас такой вопрос: копить деньги в долларах или же в сомах? Все зависит от ваших, скажем так, будущих расходов, целей. Ну, можно, в принципе, если вы поменяете на иностранную валюту, то тоже вы, может быть, снизите этот соблазн, потратить их, да, потому что надо будет идти, менять. Но если, к примеру, у вас цель, там, ребенка отправить за границу, или вам самим нужна, в планах есть поездка куда-нибудь, да, за границу, где используется эта валюта, то есть смысл и обменять. Вот и последний вопрос, наверное, Кубаныч, расскажите, вы сказали, что в октябре планируется, да, несколько мероприятий по случаю Всемирного дня сбережений. Что планируется, можете проанонсировать? Да, вообще во всем мире 31 октября отмечается как Всемирный день сбережений. В Кыргызстане он также отмечается с 2015 года. Национальный банк совместно с партнерскими организациями планирует мероприятие. Сейчас идет процесс планирования. И мы в скором времени на наших ресурсах Инсабат будем оповещать наших подписчиков, населения о планируемых мероприятиях. Там будет размещен целый план мероприятий, где что будет проводиться. Поэтому как бы просим всех, призываем следить за новостями в Финпад. Да, уважаемые подписчики, подписывайтесь на наши соцсети. Также мы есть на YouTube, телеграм-канал у нас есть. У нас часто вот еженедельно выходят прямые эфиры, также у нас есть информация интересная и про финансовую грамотность, а также я хотела зачитать некоторые комментарии. Айбек, да, кыргызча сүйлөгүлөчү урматтуу Айбек мырза, биз эфирдин жарымын башында кыргыз тилинде алып бардык. Азыр бул эфирди мен сактап коем. Биздин социалдык түйүндөргө ошол жактан кайра көрсөңүздөр болот. Кыргыз тилинде дагы бар. Биз кыргызча келген суроолорго кыргызча жооп берип атабыз. Анан буга чейин дагы биздин катталуучулардан трудоустройство, жумушка орношуу боюнча маселе суроо болгон. Бул биздин сайтыбызда баардыгы бар. Бөлүм НБКР Чекит KG'ге сайтына кирип, вакансиялар деген бөлүмчөгө кирсеңиздер, ошол жакта Улуттук банк конкурс аркылуу баардык кандай вакансиялар керек болсо ошол адистиктерге тапшырсаңыз болот. Окуп көрүңүз, сайтыбызга кирип туруңуздар. Анда биздин убакыт дагы келип калды. Кубаныч мырза, сизге чоң рахмат. Мен айтып кетсем, бизде түз эфирде Кубаныч Мусаралиев Улуттук банктын финансылык сабаттуулук секторунун жетекчиси болду. Сиздер менен мен Асель Акматалиева болдум. Анда эмесе эмки көрүшкөнгө чейин сак саламатта калыңыздар.